Саламатсыздарбы, урматтуу биздин көрүүчүлөр. Бүгүн бизде коногубуз бар. Айыл чарба боюнча кеңешчи, жогорку билимдүү инженер, менеджмент, ошондой эле Кыргыз Республикасынын президентинин алдындагы башкаруу академиясынын бүтүрүүчүсү, бир сөз менен айтканда ар тараптуу, келечектүү биздин адисибиз Бекболот Мадимаров менен маектешкен турабыз. Бүгүнкү күндө биздин негизги темабыз айыл чарбасына багытталат. Өзүңүздөргө маалым болгондой, биздин өлкөбүз агрардык өлкө экендигине карабастан айыл чарбасы 50 жылга артта калды деген мындай олуттуу же болбосо туура пикир сындар айтылып жүрөт. Бүгүнкү күндө ушундай кырдаалдан кантип биз чыгышыбыз керек, кандай кылсак биз айыл чарбасын алдыга жылдыра алабыз деген теманын астында биз кеңири баарлашкан турабыз. Ошондуктан Бекболот мырза, биздин студиябызга кош келипсиз. Мына сизди биз жакшы билебиз. Мына айыл чарбасынын кеңешчиси катары эле эмес, менеджмент, ишкерлер менен иштөө чөйрөсүндөгү кеңири бир жакшы ой кеңештер жүргөн адис катары айтсаңыз, эмне үчүн бизге мындай олуттуу ушундай бир сындар айтылып жүрөт, Кыргызстан 50 жылга айыл чарбасы артта калып калды деп. Агросектор бул өлкөдөгү эң бир маанилүү сектор. Себеби элдердин көпчүлүгү ошол айылда жашайт. Жашаган айылдагы элдерге жумуштуу орунду түзгөн ушул агросектор. Бирок ошого карабастан бизде акыркы 30 жылдан бери реформалар аябай жай жүрүп келатат да. Бул жерде сиз туура айттыңыз, 50 жыл дегенде чындап эле 50 жыл алдың көптөгөн азыркы өнүккөн өлкөлөр технологиялар киргизип бир канча алдыга жылып кеткен. Ошол эле мезгилде биздин технология кайсы дегенде, биздин технология 1000 жылдык технология. Ошол эле кетмен технологиясы бул Египетте адам баласынын биринчи сүрөттөрү тартылган. Ошондо кетмен менен тартып, ошондо жерди өздөштүргөн кетмен болгон. Ошол нерсе азыркы күнгө чейин келип атат да. Мына ушул кетмен технологиясы, мен туура түшүндүм сизди. Биз азырга чейин ушул дыйканчылыкты кетмен менен жүргүзүп, кетмен менен түшүм алып, кетмен менен ушундай киреше алып атканчабыз экен. Ушул кетменден арылуу үчүн негизи эле ушул айыл чарбасыны ыкчам алга жылдырыш үчүн кандай кадамдар бар, кандай жолдор бар? Биздин чоң кыйынчылыгыбыз бул бир көлөмдүү чоң чарбалардын жок болуп калганы да. Азыркы 24-жылы ушул тармакта өкмөтүбүз дагы, президент да указ чыгарды. Ушул майда чарбалардын башын бириктирүү деген. Бул өтө туура кадам. Буюрса ошол кадам менен ушул майда чарбаларды бириктиргенде биринчиден ал жерде чоң көлөмдүү жана сапаттуу продукциялар чыгат. Сапаттуу продукциянын баасы өзгөрүп, жанагы ошол эле фермерлерибиздин кирешелери көбөйөт. Экинчи тарабы чоң көлөмдүү жерлерде механизация кылганга мүмкүнчүлүк алат. Бул деген сөз баягы кыйын болгон, мээнетти көп кылган, талап кылган айыл чарба тармагыбызда техникалар иштеп, тракторлор жана башка оборудованиялар иштетилип, баягы жумуштар бир кыйла жеңил болуп калат да. Түшүндүм. Мен сизди түшүнгөнүмө караганда бул үлүш жерлер көбөйүп, 1000 деген чакан жеке дыйкандардын жерлери эгилбей, кысыр калып, ал жерден эч кандай түшүнүм албай эле талаалап жатат. Эми ошол түшүнүктү ошондой майда чарбаларын бириктирип, ири чарбага айландырмайын биз айыл чарбасын алдыга жылдыра албайбыз деген ойду айтып атасыздар, туурабы? Ооба. Кайсы тажрыйбаларга, кандай ыкмаларга өтсөк айыл чарбасын биз башка өлкөлөрдөй алдыга чыгара алабыз да? Биз эми бул жерде эң бир маанилүү нерсе майда чарбаларда ынтымак керек. Дыйкандарда, айылдагы дыйкандарыбыз бардыгы биргелешип, ошол бир калып кетип аткан жерлерде бир көлөмдүү, бир түрдүү продукция чыгара тургандай плантацияларды уюштурушубуз керек. Бул нерсени мисалды алыстан издебей эле, ушул Баткен областыбыздын ичинде эле Үчкөргөн айыл өкмөтүндө мурда гилас эгип экспорттун эң бир көлөмдүү көрсөтсө, акыркы жылдары бардыгы биргелешип, шабдалын да ошондой көлөмдүү чыгарып, эми шабдалын да кошо жиберип атат. То есть ошол эле тармакта, ошол эле багыт менен өкмөтүбүз дагы азыр агрокластерлык ыкманы сунуштап келип атат. Ушул тармактан жумуштар алдыга эми башталды. Буюрса агрокластерди батыраак дыйкандар өздөрүнө түшүнүп алышып, ошол тармак менен алып кетсе, ошол Үчкөргөн сыяктуу экспортко ориентирован чоң көлөмдүү продукциялар чыга баштайт буюрса. Чоң рахмат. Бизде мына агрардык өлкө экендигибизге карабастан, мына унду дагы, алманы да, картошканы айтор бардыгын сатып алат экенбиз да.
Биз өзүбүздү камсыз кылууга мүмкүнчүлүгүбүз барбы? Негизи кээ бир тармактардан мүмкүнчүлүгүбүз бар. Анан биз баягы кээ бир учурда мен эми баягы дыйкандын көз карашы менен карайт экен дагы дыйкандар көп келише алса экен деген ойдобуз да. Мамлекеттин программасында азык түлүк коопсуздуктун үстүнөн көбүрөөк иштешет да. Бирок эгерде биз көп пайда алып келген культураларды көбүрөөк эге турган болсок, ошол эле будайды же башка нерселерди мындай кампаларда көп сактаганга мүмкүнчүлүгүбүз бар да. Кээ бир өлкөлөр мисалы үчүн бул технический культураларга көңүл бурбайт, мүмкүн болушунча баягындай көп кирешелүү продукциялардын үстүндө иштешет дагы. Ошонун чыккан киреше менен жанагы технический культураларды балким запас катары сактап койгонго мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бул эми климаттын зонасына жараша ар кайсы жерде ар кандай өсүмдүк өзүнүн күчтүү жактарына карата эгилиш керек деген ойду айткым келип турат. Мисалы үчүн Казакстанда аябай чоң талаалар бар. Ал жерде өндүрүлгөн будайдын баасы өздүк баасы аябай арзан да. Биз болсо жерибиздин көлөмү аз болгондуктан балким биз баягындай көп кирешелүү нерсени эгип туруп, ошол эле Казакстанга кымбат баага сатып туруп, алардын баягы арзан будайыны биз бул жака жыйнап койгон туурабы деген ойдо турам да. Биздин аймактан 6 дарыя агып атат, бирок дайым эле баткенде суу жок дегендей бир дыйкандардын, фермерлердин мындай көйгөйлөрүн угуп калам да. Сиздин көз карашыңыз? Негизи суу маселеси Баткенде жок. Эгерде технологияны киргизсек, эгерде биз суу жок дей турган болсок, бул негизи уят көрүнүш. Чет өлкөдөн түшүнмөгөн адам Баткендеги дарыяларды көрүп, Баткенде төрткүлдү көрүп, суу сактагычтарды көргөндө бул жерде суу бар экен деп эле түшүнүшөт. Ошол себептен биз баягында суу жок дегенибиз аябай бир туура эмес көрүнүш. Бирок бул жерде биз ынтымак менен жанагы технологияларды киргизүү менен ушул төрткүлдү суусу азыркы күндө 16.000 гектарга орточо жетип аткан болсо, тамчылатманы киргизсек 48.000 гектарга чейин жетет. Биз азыр төрткүлдөгү сууду туура эмес пайдаланып, бир жерлерге камыш өскөндөй чарбалар болуп калып атат, кээ бир жерлерде суу жетпеген болуп калды. Технология киргизсек бул маселе жеңил эле чечилет. Мына бул чындыгында ачуучундук, бирок ошого карабастан Бекмамбет мырза айтсаңыз, дыйкандар бүгүнкү күндө бизге мындай арзандатылган кредиттер болсо, биз ушундай каяктан алабыз, кандай жетебиз, бизге кандай мүмкүнчүлүктөр бар деп кайрылышып атат да. Сиз айыл чарба кеңешчиси катары эмне кылышыбыз керек алар? Негизи жергиликтүү банктарыбыз бар. Арис банк, РСК банк, азыр элдик банк болуп калды. Анан Айыл банк. Ал жакта дагы жыл сайын ар кандай жеңилдетилген пайызы аз болгон кредиттерибиз бар. Мындан сырткары ПР2 деген программа, Аристин программасы. Ал жерде агрокластер ынтымак менен жанагындай кластерде уюштурулган дыйкандарга 1% кредит бар. 1%. 1%. Бул аябай эле жакшы. Жанагы өкмөттүн саясатындагы биргелешип кластер түзүлгөн чарбаларга 1% кредит берет. Кредиттин кичине багыты башкачараак. Багыты дегенде акчалай түрүндө эмес, материалдык товардык түрүндө, товардык кредит болуп эсептелет. Канча миллионго чейин көлөмү? Көлөмү дыйкандар үчүн 2 миллионго чейин, беркиндей орточо ишканалар үчүн, кооперативдер үчүн 20 миллионго чейин, анан жанагы лидер деп ар бир чарбада кластерде лидерлер бар, аларга 35 миллионго чейин акча берилет. Эң жакшы жаңылык, урматтуу биздин көрөрмандар, мына абдан жагымдуу жаңылыкты Бекмамбет мырзадан угуп атабыз. Бул ПР2-нин кредиттик, жеңилдетилген кредиттик суммаларын сиздерге айтылды. Бирок бул акчалай түрүндө эмес, бул техника түрүндө, натуралай түрүндө, материалдык түрүндө берилет. Бул абдан жагымдуу жана жакшынакай көрүнүш. Эгерде буга кызыккан болсоңуздар, биз астыбызга телефон номерди жазып коебуз, кайрылсаңыздар болот. Эң башкысы бул ар бир дыйканчы, дыйкан фермерлер өзүнүн мүмкүнчүлүгүнөн кеңири пайдаланыш керек. Акыркы биздин сөзүбүз, сурообуз болсун. Уруксат берсеңиз мен кошуп кетейин. Бул долбоордун, бул проекттин дагы бир өзгөчөлүгү бар. Кыргызстанда биринчилерден болуп субсидия программасы бар. Мындайча айтканда 25% субсидия. Бул деген эмне дегенде 1 миллион сом акча алсаңыз, 25-250 миң сом акчаңызды кайтарып беришет. Мындайча айтканда 1% эмес, минус 24% болуп калат да. Бул бардык эле багытка эмес, бирок жанагындай техникага, тракторго, тамчылатууга, ошол нерселерге, кайра иштетүүнүн оборудованияларына, керектүү материалдарга ошондой минус 25% субсидиясы бар. Бул баягы жеңилдетилген кредит эмес, наоборот грант болуп калат да, ошол бөлүгү грант болуп тийет. Башкача айтканда, дыйкан эгер 1 миллион сомдук кредит, жеңилдетилген кредит ала турган болсо, бардык шарттарын аткарган болсо, мөөнөтүнөн мурда ошо 25%-ны мындай кечилет экен. Бул абдан пайдалуу жаңылык экен. Урматтуу биздин көрөрмандар, баарыңыздарга терең ыраазычылык. Биздин бүгүнкү коногубузга
терең ыраазычылык айтабы, анткени абдан пайдалуу, жакшы сунуштарды айтты. Саламаттарыңыздар.